Так, линия коелу, коэффициент жанып атат. Достор, ассалому алейкум! Кутман күн, кутман обед, кутман кеч, ким качан көрүп атса. Ишке чыктык. 24-декабрь, жаңы жылга буюрса бир жума убакыт калды. Иш кандай болот экен, көрөлүчү. Коэффициент бар менен турган жерде, пробка бар, өлүп калган. Азыр бир пробкага киресиң, уйку келет. Көптөн бери видео тарта элекпиз, бүгүн бир тартып келеличи. Түнү 3-4кө чейин иштеп, уктап калыпмын, көздөр ишип эле. Кайра сразу ишке чыктык. Машинаны кечээ жууп койгон элек. Иш кандай болот, силер менен чогуу көрөлүчү сүйлөшкөнчө. А YouTube эмне болуп атат? VPN менен көрүп атасыңарбы? VPNсиз YouTube иштебей калды. Алдыда сүйлөшөбүз. Кеттик анда, биз менен чогуу. Видеого лайктан басып, комментарий калтырып койгула. Кандай иш болот экен, силер менен чогуу көрөбүз. Сүйүүгө мас болгон күн эсиңдеби? Илбестен көздөрүңө эч нерсени жаным деп жеткениңче шашылчу элең. Бат эле бул бакыттан кайттың эми, бат эле бул бакыттан кайттың эми. Биринчи заказ таштадык. Эми только ушундай болот январга чейин. Тамагым ооруп атат экен, кырылдап атат эй. Комфорт 4,89 рейтинг дейт. 20 минутада канчага? 622 рубльга. Бул негизи өзү 12 мүнөт, 13 мүнөт эле көрсөттү эле. Бауманский жака келдим. Бир саат көрсөтсө, 2 саатта барасың, жарым саат көрсөтсө, бир саатта барасың. Пробка башталды, болду. Эптеп промокод алабыз, жалып жазып. Башка вариант жок. Достор, көптөн бери видео тартпай, айтпай деле калдым. Капа болбойсуңар эми. Белес паркка кошулуп иштесеңер болот. Парктын проценти 1%. Парковый самозанят жок иштесеңер болот. Кагаз пагаз нарак байрактарды алсаңар болот. Кисар деп жазып каласыңар, ошолорго жазгыла, бүтүрүп беришет. Выкуп сукуп машиналар постоянно чыгып турат, билесиңер, а? Парктында иштеп машина алсаңар дагы болот негизи ошондой. Документ жактан жардам берет. Парктын проценти 1%. Номерге жазсаңар, Яндекс офисине запись болуп, барып кошулуп иштесеңер болот. Белес парк. Кеттик анда кийинки заказга. Заказ берген комфорт. Это ваша машина? Как? Ваша машина? Да. Вокзал Казанский, да? Ага. Когда уже не в аренде, то машина ухоженная. С Киргизии? Да. А? Да. Вроде. Направо. Отсюда выйдем, да? Угу. И все направо. По телефону заказали вы? Да. Звонили, да? Да. Еще направо, да? Да. Казанский келип калдык. Казанский вокзал. 18 минутада 578 рубльга. Арты жагынан эле чыгып калды го. Мына жактан. Наркы жака не надо дейт. Жаман көп сүйлөйт экен. Мен ушу таң калам де. Буларга эмне кызык дейм да. Машина өзүңкүбү дейт. Ухоженный экен дейт. Үйлөнгөнсүңбү дейт. Семьяң барбы дейт. Балдарың мектепке барабы? Гражданствоң барбы дейт. Эмне кызыгы бар эми буларга жаман көп. Силерге да ушундай суроо бере береби? Чыккандар ушундай го негизи. Күнүнө канча табасың, каяктан болосуң, эмне кыласың, эмне ичесиң? Кызык. Каяка болду экен эми? Казанский дейбиз, Казанский. Колонский вокзал. Жашай албайм, жаным, сенсиз бул өмүрдү. Жакшы көрөм жалгызың бир өзүңдү. Жашай албайм, жаным, сенсиз бул өмүрдү. Жакшы көрөм жалгызың бир өзүңдү. Кечир мени. Барвихага келип калдык. 1 саат 22 минутта дейт. 50 мүнөт эле чыкты эле бул дагы. Жарым сааттан өткөн 1700гө. Мына жактан чыгабы экен, чыкпайбы экен, азыр көрөбүз. Өтө байлардын району да. Билбегендергечи. Мына жакта ламборджинилер чыгып калчу эле. Зданиянын ичинде көрүнсө көрсөтөм, а. Айдайлычы. Мына достор, мынакей. Карагылачы турушуна. Зданиянын ичинде көрүнүп атабы? Турушун карагылачы. Өтө жинди го. Көрдүңөр да турушуну. Секин Москва жака заказ алайлы эми. Южнопортовой 30Бга келдим, достор. Кечээ кечинде ушул жерге келген элем, паспортум калып кетти. Келбесем болбойт деп пробкасына карабай келе бердим. Так, оклейка боюнча келе бересиңер. Балдар иштеп атышат. Кесипти көрсөтпөй эле коеюнбу? Ситти көрсөтпөй эле кой дейт. Кээде мындай да болуп турат. Вегас айтат, ситти көрсөтпөй эле кой дейт. Туугандар, пленка боюнча келе бересиңер. Акка, желтыйга мына эмне цвет болот? Жөн эле ак болобу? Ак болобу? Кайра үстүнөн эле басылат. Жок, сыйлык башынан жаңы жылтырак пленка болот. Аа, ба, необычныйданбы? Жакшы. Ак пленка керек болобу, сарыбы, матовыйбы, лимонбу? Келе берсеңер боло берет. Таксиге даярдап, өтө шашылыштар болгон болсо, номер коюп койдум. Чалса албаса WhatsApp'тан жазгыла. Балдар түнү менен болсо дагы бүтүрүп беришет. Госполоса, черный крыша, тонировка, бардык кызматтар бар. Южнопортовой 30Б номер коюп койдум. Келип аккаунттан проблема болуп атса, кисарттан болуп аткан болсо, ол жакта балдар бар, левый аккаунт ачып беришет кааласаңар. Ошол пленка боюнча келе бересиңер, туугандар, билесиңер. Мен бияктан башка жерди айтпаймын. Кеттик анда дальше иштейли. Жана айтпадым беле, кичине тамагым ооруп атат деп. Тамак ооруп атат. Анан эле баш ооруп кетсе, мурун агып эле. Монтип дары алдык. О, кичине эле дары да. Ушул эле нерсе почти 2000 болуп кетти. 1800. Айла жок, ооруп атсаң акча дагы көзүңгө көрүнбөй калат. Баш жарылып атат. Азыр баш оору дары да калдым, баш оорудун дарын ичип, тамакка шимей турганда калдым, азыр шимип туруп дальше иштеш керек эми. Айла жок. Эмне кыл дейсиңер? Ооруп атсаң дагы айла жок, иштейт экенсиң да. Деп паспортуму алдым, паспорт жок жүрө берипмин. Эми тосподу го деп элечи. Кудай сактасын. YouTube VPN менен иштеп калды. TikTok, Instagram VPN менен иштейт да. Аны мейли жакшы өткөндөр, TikTok кызыгы жок, Instagram кызыгы жок деп иштетпей эле коюшту. Эми YouTube дагы VPN менен болуп калды. Мына жаштар го иштете берет оңой эле. Кичине жаш өтүп калгандар болгон болсо, эми 50дөн нары, 45тен нары иштетпейт да. Ошондой. Мына видео кандай кетет билбейм, бирокчу. Кетеби, кетпейби. Бирок көбү YouTube иштете албай, эми VPNди дагы көбү билбейт да. Колдон келсе VPNди платныйын иштеткиле. Айына 100 сом, 200 сомдуктар бар. Айына оңой эле го. Иштеткендер ошону иштеткиле. Бесплатный болбойт, ал загрузка болот, рекламасы чыгат. Платный загрузка болбойт. Киресиң, тарс кнопканы басасың, чыгып кетесиң, иштете бересиң. Көрөлүчү, просмотрлар кетеби, кандай болот, YouTube кандай иштейт. Даже иштетебиз болсо, эмне кыл дейсиңер? Дарпар ичейин. Бир 10-15 мүнөт эс алып алып, пробка азайгыча. Анан дальше иштейбиз. Саат канча болду? Саат 5тен 50 мүнөт өтүп калыптыр. 11ге чейин эптеп дарпар ичип кыймылдайлы, болбосо эле жок үйгө кетебиз. Өчүргөнгө жалындарды билбейм канча. Калды жүрөгүм, сагындырат кайыштырып кабыргамды. Бүт баарын алып өттүң, жалгыз гана жаным калдың а. Өчүргөнгө жалындарды билбейм канча шайым калды. Кыйнабай жүрөгүмдү, кетериңдин дайым барбы? Бүт баарын алып өттүң, жалгыз гана жаным калдың а. До свидания. Не деп койдум? Бир саатта келдим. Филиге келип калдым. 1965. Камера башка жерде туруп калыппы, кандай көрсөтөт экен? Полный эле көрүнүп атабы? Мага билинбей атат да. Ушул жерге коюп көрдүм. Айдачы өтүп кетчи. Мен башым сакайбай атат, тобо кылдым. Что мен эрте эле кетип калчудаймын го үйгө. Үйгө. Оюңар жаман кетпесин. Порошокту алгам го, порошокту ичип алып жатат окшойм. Мурун дагы бүтүп калды. Бир эки заказ кылайлычы. Тирилик деп өлүп кетет экенбиз эми. А? Камераны ойдон да. О, магнит. Ошол деп. Анан Инстаграмга киргендер болсо, Инстаграмга табып койгула. Жерге коюп койдум. Болот.премьер деп десеңер, ошол жактан тез тез чыгып турабыз Ютубка караганда. Ютубка бир жумада бир видео кирсе кирет, кирбесе жок азыр. Өт жигер. Кеттик дальше заказ берсе. Азыр центр жактан заказ алдым. Точкага келсем, клиент жок экен. Бир айландым. Бир 3 мүнөттө айландым да, 3 мүнөттөн өтүп. Анан кийин айланып келсем, дагы жок. Звонок кылсам, алган жок. Кудок кетти, албады. Дагы бир айланып келгиче уже 7 мүнөт болуп калды. Точкага келип калдым. 7 мүнөттө отмена кылам десем, клиент туруптур. Секин токтодум да, карасам, келип атат да. Машина койгон мүмкүн эмес да, вообще кое албайм да. Арттан машина келип калат. Карасам, клиент келип атат эле, уже отмена кылсам болот да 7 мүнөттөн кийин. Отмена кылдым да, секин айдап кетип калдым. Деген бойдон калып кетти кыз жигити менен. Кандай ойлойт, түшүнбөйм да. Заказ бердиңби, тезирээк чык, чынбы? Бекер эле убара кылбай. Эки жолу айландым да. Силер эмне кыласыңар? Силер да ошенткен болосуңар эле менин ордумда. МКАД жактан заказ алдым. Вегас билем, мына эмне эле, мына Вегас көрүнөт атабы, көрүнбөй атабы, эми көрүнөт. МКАД түшүп разворот кылам. Мына жерде неме бар, авторынок эмне эле? Унутуп да калам, Кунцево. Кунцево метро жак. Авторынок жак. Мойканы кылып чыктык. Үй жака келип калдым. Электрозаводскийден мына жерде билсе керек көп эле. Мосттун түбүндөгү мойканычы. Ысык да, кышында жакшы. Мына заправка кирип бензин куяйын эми. Иштейт экен эми. Иш бүттү. Баш ооруп атат. Үйгө кайтып келе бердим. Иш жакшы болду бирокчу. Саат канча болду? Саат 10:13 өттү. Ишке чыкканыма 10 саат 20 мүнөт болуптур. Общий айтып коеюн, а. Так, заработок киребиз. 9700 дейт. 10 саат 20 мүнөттө 9700. Кандай дейсиңер? Все работает? Заправляться? Да. Давай. Да, сейчас. Третья колонка предоплата. Хорошо. Яндекс менен заправканы төлөп коелу. Анан үйгө кайтабыз. 10 саатта 9700. Расход где-то 1500. Үчүнчү колонка дейт. Кандай дейсиңер? Неме кыла берелиби? YouTube'га видео тартып тура берсекпи? Просмотр кандай болот экен, кетеби экен, кетпейби экен? Бир көрөлүчү. Кийинки видеодон жолукканча мен заправканы тарсасы кылып алайынчы. Анан секин барып эс алып, эртең эшикке чыгабыз. Эртең регистрация узартышым керек айтмакчы. Саат 11ге запись болуп койгон элем. Регистрация узартышта проблема болуп калыптыр. Бир жума мурун запись болгом, 25 күнкү. 95 на 2000. Эртең саат 11ге запись болгом, регистрацияны узартып, дальше ишти кылабыз. Кийинки видеолордун жолукканча тынч болгула, аман болгула. Видеого лайктан басабыз, каналга катталганды унутпайбыз, туугандар, катталганды унутпайбыз. Чарчап калдым, тили келбей атат. Салам алейкум.